Бакай банк. Бакай банкта 79,66 алып, долларды 80,60тан сатып атат. Рубльди 1 сом 17 тыйындан алып, 1 сом 30 тыйындан сатып атат. Бакай банк. Ассаламу алейкум, YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? 23 май 2022 жыл, банктарды билип берип атабыз, достор. Финанс кредит банкта курс 79,50ден алып, долларды 80,50ден сатып атат. Рубльди 1 сом 19 тыйындан алып, 1 сом 35 тыйындан сатып атат. Финанс кредит банк. Эко Исламик банкта курс 79тан койгон долларды алуусун, сатуусун 80ден сатып атат. Рубльди 1 сом 19 тыйындан алып, 1 сом 35 тыйындан сатат. Эко Исламик банк. Капитал банк. Капитал банкта курс 79,30тан алып, долларды 80,30тан сатып атат. Рубльди 1 сом 20 тыйындан алып, 1 сом 35 тыйындан сатып атат. Капитал банк. 79,20дан алып, долларды 80,20дан сатып атат Айыл банк. Рубльди болсо 1 сом 19 тыйындан алып, 1 сом 35 тыйындан сатып атат, достор. Айыл банк. Бай түшүм банк. Көпчүлүк бир туугандарыбыз катталбай көрөт. Жок дегенде лайк басып коюңуздар. 79,50ден алып, долларды 80,50ден сатып атат Бай түшүм банкта. Рубльди 1 сом 20 тыйындан алып, 1 сом 33 тыйындан сатып атат. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар.